Кыргызстанда биринчи жолу топурактын кыртышын жакшыртуу боюнча долбоор старт алды. Чет өлкөлүк адистер менен биргеликте бул проектти алып келиш үчүн эң мыкты команда болуп иштеп, көп мамлекеттин окумуштуулары менен биргеликте Кыргызстандагы талааларды изилдешкен жана алардын жыйынтыгы чыгып жатканын биздин каналга Нурлан Кадыркулов кененирээк айтып берди. Бул оңой иш эмес. Биринчиден бул проектти бияка алып келиш үчүн баардык команда менен иштештик. Көп жылдан бери көп мамлекеттердин окумуштуулары менен иштешип, өзүбүздүн Кыргызстанда да көптөгөн полевой испытание кылып чыктык. Ошонун баарын результаттары чыгып аткан нерсе да. Анан бул проект азыр бизге келип атканы бул биринчи нерсе, эң башы. Башка жакта боло элек. А жанагы айтылып аткан топурактын кыртышын деген, топурактын кыртышы бул абдан маанилүү нерсе да. Эгерде буну биз карабасак, эртеңки күндө биз топурактарды жоготуп коюшубуз мүмкүн, жерибизди жоготуп коюшубуз мүмкүн. Жылдан жылга жерлерибиз арыктап баратат. Буга көңүл буруш керек болуп атат. Көңүл бурбасак, анда мынакей аба ырайы да өзгөрүп баратат. Жаз кечигип атат, же эрте келип атат, күз да убагында келбей, кышта күздө алма гүлдөп алды. Кышында да же болсо кар түшөт, жай же болсо кар жок. Ушунун баарын үчүн биз изилдеп эметип, анан кийин эми топуракты биз сактап калыш керек болуп атабыз да. Себеп дегенде бул топуракта өсүмдүктүн баары чыгып атпайбы? Жер жемиштин баары, эгин, буудай. Анда болсо биз малды эмне менен багабыз, өзүбүз эмне жейбиз? Бир-эки күндөн бери фермерлер менен, малчылар менен жолугуп атыпсыздар. Эл ушул маселени түшүнүп атабы? Түшүнүп атат. Жакшы эле, абдан көп суроо болуп атат. Мына биз ойлобогон суроолор, булар суроолорду биз да катуу ойлонтуп, биз да бул кээ бирлерине жооп бере алган жокпуз. Бирок биз буну азыр тактап жооп берүүгө аракет кылабыз. Баардык суроолорго. Долбоордун мындай маңызы жөнүндө кыскача жалпак тил менен фермерлерге кандай болот, кандай түшүндүрүп берсеңиз кыскача. Кыскача болсо, жерди жакшылап карасаңар, жерди мисалы жерди жакшылап карап турсаңар эле түшүмүңөр көбөйөт деген максатта бир жылдын ичинде 2 жолу анализ кылабыз. Бекер жазап берип, ошо анализди дыйкандардын колуна беребиз. Биринчи анализден кийин эле жердин кыртышы кандай состояние турганын ошондо билинет. Ошодон баштап биз ойлонобуз да, кантип оңдошту. Экинчи анализ жасалгандан кийин, экинчи анализде жыйынтыгы болот. Бул билинет, кыртышы оңолдубу же оңолгон жокпу деп. Ошо анализдин жыйынтыгы боюнча ар бир гектарга өзүнчө бааланып акча төленөт. Бул социальный программа деп койсо. Бул бизнес программа эмес. Бул менчик дыйкандарга жардам бериш, менчик дыйкандар жерди жакшылап караш үчүн деп ошолорго жардам катары ушул акча каралып атат да. Ошондо 1 гектарга биз айта албайбыз, эми анализ канча чыгат экен. Мүмкүн мен дагы айта албайм, бирок максимально айтып коеюн, $70 чейин деп койсо болот да. Ошону кантип жердин кыртышын кантип жакшыртуу, кантип органикалык ыкма менен иштөө боюнча атайын окуулардан өткөрөсүңөр дыйкандарды. Ооба, азыр биз болсо биздин агрономдорду бул жака алар да бул жака киришип баштайт. Андан кийин YouTube'тан да, Telegram каналдан да, WhatsApp'тан да бул сабактар болот. Анан да биздин агрономдор такай консультация берип тургандай болот. Ушу баарыбыз жалпы кошулуп алып, ушу баштайбыз го. Азырынча көп нерсесин айта албай турам. Себеп дегенде азыр такташып атабыз баардык жактарынчы. Well, we came with Carbonect project to Kyrgyzstan. Это проект Carbonect. Он первый раз приехали в Кыргызстан. To make the soil healthier, Наша цель сделать почву здоровее, more resilient to чтобы она была более могла сопротивляться различным катаклизмам природным, climate change, to drought and heavy rains. к климатическим изменениям, к засухам, к наводнениям.
It's the problem that the Kyrgyzstan farmers face Это проблема, которую имеются у фермеров в Кыргызстане. are the problems that are also the farmers from the whole world are facing. И это проблема, которую испытывают фермеры по всему миру. And we need to change the practices of conventional way of farming, of conventional continuous grazing. Нам нужно изменить вот эту практику, вот это отношение к земле, управление землей, к фермерству. Это так называемая методика регенеративного фермерства, восстановительного фермерства почв. Because it destroys the life in the soil, Потому что в противном случае это уничтожает жизнь в почве. yeah, and it's what we want to train local farmers, Мы хотим обучить местных фермеров and we will measure the increase of carbon in their soil, и будем замерять увеличение содержания углерода в почве. and we will pay them for each ton of carbon that they will sequester into their soil. И будет выплачиваться определенное вознаграждение за содержание углерода за каждую тонну на 1 гектар.